Мына малинага ұқсап тұрған нәрсені ешқашан жеуші, тіпті ұстаушы болмаңыздар. Қайда көрсеңіз де, мыжып тастаңыздар. Шынымен, бұл әшейін өтірік әңгіме емес. Бұл көрінісі сүйкімді болып тұрған нәрсе — ұлудың жұмыртқасы. Ойлаған шығарсыздар, не болыпты, ұрығын көбейтсе деп. Бірақ жоқ. Біріншіден, бұл ұлулар сұмдық тез көбейіп кетеді. Екіншіден, олар ауру, нағыз инфекцияларды, паразиттерді тасығыш болып саналады. Сол ұлулар егер өсіп тұрған жеміс жидектің алдына жұмыртқа тастаса, сол жеміс жидек өліп қалады немесе бүкіл көшетке құрт басып, бұзылып кетеді. Кейбір адамдар арнайы күнде осы жұмыртқаларды өлтірумен айналысады, азаннан кешке дейін. Сыртынан қарап тұрсаң, бір аппетитный көрінеді, иә. Сол үшін де кейбір адамдар бұны малина деп ойлап жеп қойып, іші паразитке толып, тіпті қайтыс болғандар да бар. Бізде, Қазақстанда, қай жерде өсетінін білмеймін. Мысалы, мен әлі еш жерден кездестірмеппін.